Бул ак буура суусунан бөлүнүп аккан Яккалик каналы. Монуев көчөсүндөгү Ош тажысы үйүнүн алдынан өтөт. Каналдын үстүнө 2-3 күн мурда курулуш шаймандары ташталып, минтип иштер башталган. Азыр бул каналдын үстүнө курулуш иштери кызуу башталды. Бул жерде эмне курулуп жатат деп Башнянын тургундары сураган мезгилде бала бакча курулат деп айтылган. Азыркы мезгилде ушинтип ширетүү иштери кызуу жүрүп жатат. Бирок мындагы курулушка Ош тажысы үйүнүн тургундары нааразы. Анткени алар каналдын астына асфальт төшөнү максатташкан, суунун агымы үйдү чөктүрүп жиберишинен кооптонуп атышат. Ошондуктан өзгөчө кырдаалдар министрлигинен уруксат алышып, май айынан бетондоого аракеттенип жатышкан. Суунун таги бекемделген эмес, эсилчө суу ашып кетиши да мүмкүн да биз тарапка. Ошого карабай булар ишини башташы берди. Мен кайрылдым, баштабай тургула. Жер разрешениеңер болсо көрсөткүлө десек эч кандай документ көрсөтпөйт. Негизи ошол жаңыдан салынган үйлөргө, ошондой эле ошол жердеги имараттарды коргоош үчүн стяжка салып койсо болот. Маалыматтарга ылайык, курулуш Медалюкс ден соолукту чыңдоо борборунун жетекчиси Сагынбүү Маматовага таандык. Жеке ишкерден маалымат алуу үчүн кайрылганыбызда тиешелүү болгон баардык тараптардан курулушка уруксат алганын айтты. Бирок интервью берүүдөн баш тартты. Анткени менен Ош шаардык архитектура кызматы аталган жайга эч кандай курулушка уруксат бербегенин айтты. Буга чейин канал жээгинде чайкана куруу үчүн гана уруксат сурашкан. Бирок экологиялык талаптарга жооп бербегендиктен макул болушкан эмес. Негизи ошол көчөдөгү каналдын эки боюндагы бир 50 жыл 60 жыл жашаган үйлөргө ошол бир гана үйдүн ошол үйүн чайкана кылуу боюнча документин даярдашкан экен, ал боюнча документ даярдалган. Ал эми каналдын үстүнө анын жак белине ошол курулуш курууга эч кандай бүгүнкү күндө уруксат кагаздары берилген эмес. Мыйзам боюнча суу үстүдө курулуш курууга таптакыр тыюу салынган. Буга байланыштуу экологиялык жана техникалык коопсуздук кызматы ак буура суусунун жээгинде курулуштарга текшерүү иштерин жүргүзүшкөн. Эң эле болбосо бир легкий жеңил типтеги бир кичине бир объект түшпөсө только көрттөндүрүү гана объект болуш керек ал жерде. Андыктан тиешелүү кызматтар жакынкы күндөрдө курулуштун жеринен таанышмай болушту. Ошонун негизинде курулуш ээсине тиешелүү чаралар колдонулат. Бегиме Асанова, Кымбатбек Абдисамат уулу, Ынтымак.